Сиз быйылкы сезонно чаңгы тепкиңиз беле? Сезондун ачылышы жакындап калды. Оштон Караколго учууга убакыт келди. Osman Airlines Ош Каракол Ош каттамдарын улантып жатат. Каттамдар ар жекшемби жана жума күндөрү жүргүзүлөт. Өзүңүз менен кошо бир жуп чаңгы жана сноубордду акысыз ташый аласыз. Учуу убактысы болгону 1 саат. Билеттерди Osman Airlines расмий баракчасынан же болбосо тиркеме аркылуу алсаңыз болот. Osman Airlines рахат менен учуңуз. Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, 24 декабрга алынган өлкөбүздөгү акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Камчыбек Ташиев 1 январдан тарта УКМК таза иштеген ишкерлерди текшерүүсүн токтотот. УКМК 1 январдан тарта ак ниет ишкерлерди текшерүүсүн токтотот. Бул тууралуу атайын кызматтын жетекчиси Камчыбек Ташиев билдирди. Ал чүйдөгү Кызыл Белес эс алуу комплексинин ачылышына катышкан. Жыл башынан тарта ак ниет ишкерлерди колдоо максатында улуттук коопсуздук кызмат жана укук коргоо органдары тарабынан ар тараптуу текшерүүлөр токтотулат. Ишкерлерге экономикалык эркиндик берилип, алардын укуктарын коргоо башкы орунда болот деген Камчыбек Ташиев. Ошондой эле улуттук коопсуздук кызматы 2026-жылы мамлекеттик органдардагы өзгөчө финансы, энергетика, тоо кен алты тейлөө борборлорундагы коррупция менен күрөшөрү белгиленген. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Ажырашкан соң атып салган Бишкекте аялды өлтүрүүгө шектелген киши кармалды. Бишкекте аялын өлтүрүүгө шектелген 48 жаштагы УБ аттуу киши кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер баш башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык Каргаша кечээ саат 21:00 Бөкөнбаев көчөсүндөгү батирлердин биринде болгон. 1978-жылкы УЖ жана 1977-жылкы УБ аттуу жубайлар кечээ сот залында ажырашкан соң уруша кетип, киши 47 жаштагы аялын МР-79 травматикалык тапанчасы менен атып салган деп билдиришти шаардык милициядан. Кылмыш иши козголуп, шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Буга чейин өздүк булактар берген маалымат боюнча киши мурун милицияда иштеген жана кызыл камчы болгон. Жубайлардын ортосунда 2 баласы бар. Келерки жылы өлкө ичиндеги авиабилеттер арзандайт. 2026-жылдын 4-январдан тарта өлкө ичиндеги аймактарга болгон аба каттамдарынын баасы базар баасынан төмөн болот. Мындай тапшырманы президент Садыр Жапаров бергенин анын маалымат катчысы Аскат Алагөзов кабарлаган. Анын айтымында ортодогу айырманы турукташтыруу фонду жаап турат. Буга чейинки ички каттамдар боюнча билеттердин баасы рыноктук принцип боюнча түзүлүп, жүктөмгө, мезгилге жана суроо талапка жараша белгиленип келген. Эми мурдагыдай болуп, кайсыл бир аймакка уча турган каттамдын билеттери акыркы саатта кескин кымбаттап кетпейт деген маалымат катчы. Алагөзов турукташтыруу фонду Osman Airlines компаниясын дотациялап, андан улам социалдык багыттагы тарифтер менен ички аба каттамдардын тармагы кеңейери кошумчаланды. Мындан тышкары Нарын Талас Казарманга каттамдар 4-январдан тарта жумасына 2 жолу аткарылары айтылды. Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Кыргызстан уюшкан кылмыштуу топтордон толугу менен арылды. Кыргызстан уюшкан кылмыштуу топтордон толугу менен арылды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев чүйдөгү сапарында билдирди. Ал өлкөдө мындан ары уюшкан кылмыштуулук топ менен байланышы бар деп эч ким жоопко тартылбай турганын, анткени алар жоголгонун белгилеген. Ташиев ошондой эле коопсуздук жана башка укук коргоо органдарындагы иштеген кызматкерлерге кайрылып, аларды калыс болууга, иш процесси учурунда күнөөсү жок адамдардын тагдырына балта
тарапта чаап, туура эмес чечим чыгаруудан сак болууга чакырган. Бир дагы күнөөсүз адам жоопко тартылып калбашы керек, силер аны дыккат карагыла. Жок жерден кылмыш токуп, башкалардын тагдырын талкалабагыла. Бул кылмыштуулук эгерде биз 100 адамды мыйзамдуу жоопко тартып, бир адамды мыйзамсыз жоопко тартып койгон болсок, анда бардык ишибиздин жыйынтыгы жокко чыгарылат, деди Камчыбек Ташиев. Ал күнөөсүз адамды жоопко тартып жыйынтык көрсөткөндөн көрө эч нерсе кылбай койгон артык экенин кошумчалаган. Талас облусунун башчысы Эрмат Жумаевдин балдар үчүн жаңы жылдык балаты майрамы өттү. Кыргыз Республикасынын президентинин Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эрмат Жумаевдин демилгеси менен балдар үчүн жаңы жылдык балаты майрамы уюштурулду. Бул тууралуу облустук өкүлчүлүктүн маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык майрамдык иш-чарага облус аймагындагы окуудагы алдыңкы жетишкендиктери менен айырмаланган окуучулар, көп балалуу жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары камкорчусунан ажыраган, ошондой эле өзгөчө муктаждыктары бар жалпы 400 бала чакырылды. Иш-чаранын жүрүшүндө облус башчысы Эрмат Жумаев балдарды келе жаткан жаңы жыл майрамы менен куттуктап, аларга бекем ден соолук, билим алууда ийгиликтерди жана бактылуу балалык каалаган. Майрамдык маанайда көтөрүү максатында Капар Медетбеков атындагы облустук драма театрынын артисттери Үйдө жалгыз киносу театрлаштырылып, спектакль көрсөтүлдү. Иш-чаранын соңунда бардык 400 балага атайын даярдалган белеттер тапшырылды. Сот Дмитрий Бивалдын мурунку аялын айыптоолорду төгүндөөгө милдеттендирди. Санкт-Петербург шаарынын Смольный райондук соту Дмитрий Бивалдын мурунку жубайы Екатерина Бивалга карата доо арызын карады. Ал соттон ар-намысын, кадыр-баркын жана ишкердик беделин коргоп берүүнү өтүнгөн. Буга чейин Екатерина соц тармактардагы баракчаларында спортчу тарабынан үй бүлөлүк зомбулукка кабылганын билдирген. Жоопкер 2024-жылдын 16-сентябрынан 2025-жылдын 11-августуна чейин Instagram социалдык тармагына доогер жөнүндө жалган маалыматтарды камтыган жарыяларды жайгаштырган. Ошондой эле ушул жылдын 21-июнунан 11-августуна чейин Telegram мессенджерлеринде ушундай эле комментарийлерди жана текстик материалдарды тараткан дешти соттон. Сот көрсөтүлгөн маалыматтар чындыкка дал келбейт. Дмитрий Бивалдын ар-намысына, кадыр-баркына жана ишкердик беделине шек келтирген деген чечим чыгарган. Екатерина Бивал өзүнүн бардык сайттарында, социалдык тармактардагы баракчаларында, ошондой эле мессенджерлердеги каналдары менен группаларында айткандарын төгүндөшү керек. Ал сот чечиминин корутундуу бөлүгүн камтып, бардык колдонуучулар үчүн 6 ай бою ачык болушу шарт. Эскерте кетсек, буга чейин Екатерина Бивал социалдык тармактарга ар кандай улуттун өкүлдөрүн кемсинткен видеоролик жарыялаган. Мындан соң Кыргызстанда жана Казакстандагы карата кылмыш иштери козголгон. Россиянын ички иштер министрлиги боксчунун мурунку аялына карата текшерүү баштаганын билдирген. Екатерина менен Дмитрий Бивал 2023-жылдын июнь айында расмий түрдө ажырашкан. Алар 16 жыл бирге жашап, 2 уулду болушкан. Дастан Бекешев бир күн сабактан калган студентке 1000 сом айып пул салынып жатканын айтты. Депутат Дастан Бекешев университеттерде сабакты бир күн калтырган студенттерге 1000 сом айып салынып жатканын жогорку кеңеште билдирген. Анын айтымында мындай тажрыйба элер алып медициналык университетте жана башка колледждерде да байкалууда. Муну токтотуу керек, бул элди бай-кедейге бөлүү да. Эгер жакыр болсоң сабактан калууга болбойт экен да, бай болсоң төлөп коесуң деген сөз. Билим берүүдө мындай көрүнүш болбошу керек, деди Дастан Бекешев. Илим жана жогорку билим берүү министрлигинин биринчи орун басары бул маселе көзөмөлгө алынаарын убадалады. Урматтуу кыргыз элим, чет өлкөгө операцияга чыгам. Жакында 15 000 доллар керек болуп атат. Алла ыраазычылыгы үчүн жардам берип коюңуздар. Балдарым үчүн жашап келем. Ошондой эле кызык калбады. Акыр күндөрү şu балдарым эле жашап калдым дегендир. Менден карыз эмессиздер. Алла ыраазычылыгы үчүн жардам берип коюңуздар. Балдарым үчүн чыгуудан, айласынан интернетке жардам сурап. Мбанк Алина деп чыгат, Сбербанк Замира деп чыгат. Айла кетип жардам сурап чыгуудан сиздерден сураныч. Алла ыраазычылыгы үчүн жардам берип коюңуздар. Өлкөнүн экономикасы өөр алып баратат. Касымалиев жогорку кеңеште отчет берди. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев жогорку кеңештин тармактык комитеттерин бириктирген жыйында отчет берип, Кыргызстан ИДПнын өсүүсү боюнча былтыр дүйнөнүн алдыңкы 3 өлкөсүнүн катарына киргенин айтты. Ал ИДПнын өсүшү 10,2% болгонун, былтыркы ыргак быйыл дагы сакталганын белгиледи. Мындай көрсөткүч Кыргызстандын тез өнүгүп жаткан өлкө катары таанылып жатканын далилдейт. Кечээ Россиянын президенти Владимир Путин да КМШнын бейформал
саммитинде бул тууралуу белгиледи деген Касым Алиев. Өкмөттүн башчысынын айткандарынын негизгилери төмөнкү сандар менен Кыргызстандын экономикасы өйрө алып баратат. 2024-жылы ички дүң продукция ИДП 11,5% өстү, ал эми 2025 жылда жогорку өсүү темпи 10,2% сакталууда. Акыркы жылдары өлкөнүн номиналдык ИДПсы дээрлик 3 эсе көбөйдү. Бул жүргүзүлүп жаткан реформалар майнаптуу болуп жаткандыгынын айкын далили. Кыргызстан эл аралык аренадагы позициясын чыңдады. Эл аралык валюта фондунун маалыматына ылайык өлкө ИДПнын өсүү темпи боюнча дүйнөдөгү алдыңкы мамлекеттердин катарына кирди. 2025 жылы ЭЭПке мүчө өлкөлөрдүн ичинен биринчи орунду ээледи. Өлкөгө электрондук тамеки ташып кирүүгө убактылуу тыюу салынды. Министрлер кабинетинин чечими менен өлкөгө электрондук чылым ташып кирүү 6 айга тыюу салынды. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти. Маалыматка ылайык электрондук тамеки жана никотин суюктугу камтылган электрондук каражаттарды никотин жеткирүүчү системалар, картридж, резервуар жана башка идиштердеги никотин суюктуктарын алып кирүүгө тыюу салынган. Токтомго Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев кол койгон. Документ расмий жарыяланган күндөн тартып 15 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Мас абалында унаа башкарган мурдагы министр айдоочулук бөлүгүнөн ажырады. Мурдагы илим, жогорку билим берүү жана инновациялар министри Бактияр Орозов мас абалында унаа айдаган үчүн 1 жылга айдоочулук бөлүгүнөн ажыратылды. Бул тууралуу Аламүдүн райондук сотунан билдиришти. Эсиңиздерге салсак, 15 декабрда президент Садыр Жапаров Орозовду мамлекеттик кызматкердин этикасын сактабагандыгы үчүн деген негиз менен кызматтан бошоткон. Ошол эле күнү кечинде 15 декабрга караган түн ал Кой Таш айылынын аймагында мас абалында унаа айдап жүргөн үчүн кармалганы маалым болгон. Ал кызматтык унаада болгон жана жанында айдоочулук көлүгү да жок экени аныкталган. Бишкекте чекистер үчүн ден соолукту чыңдоочу комплекс ачылды. Бишкектин четинде улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери үчүн ден соолукту чыңдоочу комплекс ачылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык Кызыл Белес деп аталган борбор Таш-Мойнок айылында жайгашкан. Жалпы аянты 19 гектарды түзөт. Аймакта бардык шарт каралуу 15 эс алуу үйү курулган. Мындан тышкары узундугу 600 метр болгон асма жол салынган. УКМКнын төрагасы белгилегендей, бул комплекс кызматкерлерге жана ардагерлерге ошондой эле алардын үй бүлөсүнө жайында да кышында да эс алууга шарт түзөт. Мигранттар үчүн финансылык сабаттуулук боюнча окуу куралы чыкты. Улуттук банк жана эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги эл аралык миграция уюму менен бирге мигранттар жана алардын үй бүлөсү үчүн финансылык сабаттуулук боюнча чыккан окуу куралын презентациялады. Эл аралык миграция уюмунун маалыматына ылайык, которулган акча мигранттардын үй бүлөсүнүн 41% үчүн негизги киреше булагы болуп саналат. Ошол эле учурда чыгымдарды жабуу менен чектелбестен узак мөөнөттүү финансылык туруктуулукту да калыптандырууда. Улуттук банк калктын финансылык сабаттуулугун жогорулатуу регулятордун стратегиялык милдеттеринин бири экендиги белгиленген. Эмгек министрлиги миграцияга байланыштуу чечим кылдат ойлонушу керектигин эскертти. Чечакта иштөөнүн оң жана терс жактарын таразалап, үй бүлө мүчөлөрү менен кеңешип туруп, бир жыйынтыкка келүү сунушталган. Ошондой эле ведомство миграциялык саясаттын концепциясын ишке ашуунун алкагында элдин сыртка агылышын азайтуу жана мигранттар менен мекендештердин өлкөнүн аймактарын өнүктүрүүгө инвестиция салуусу үчүн шарттарды түзүү боюнча чаралар көрүлүп жатканы маалымдалды. Бул миграциянын өмүр бою зарылчылыкка айланып кетпеши үчүн жасалууда. Өкмөт башчы келерки жылы Бишкекте 36 мектеп курулаарын айтты. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев жогорку кеңештин 23 декабрдагы жыйынында депутат Токто Биби Ашымбаеванын суроосуна жооп берип жатып айтты. Анын айтымына караганда, кийинки жылы өкмөт Бишкек шаарында 20 мектеп курат. Андан тышкары Сауыт өнүктүрүү фондунун эсебинен дагы 14 орто мектептин имараты салынат. Бул боюнча азыр сүйлөшүүлөр жүрүп, Бишкек мэриясы менен биргеликте талкуу жүрүүдө. Жаңы мектептер көбүнчө Бишкектин тегерек четиндеги жаңы конуштарда айтылды. Касымалиев андан тышкары келерки жылы аймактардагы авариялык абалдагы мектептердин ордуна жаңысын куруу жана курулуп келаткан имараттарды толук аяктоо пландаштырылып жатканы кошумчаланды. Кыргызстандын ири шаарларында өзгөчө Борбор кала Бишкекте мамлекеттик мектептердин жетишсиздиги көп көтөрүлүп келген маселелердин бири ата-энелер бир класста 50-60 бала окуп жатканын, айрым билим уясында окуучулар батпагандыктан 3 нөөмөткө бөлүнүп окууга аргасыз экенин айтып келишет. Быйыл октябрь айында Бишкекте мамлекеттик ипотекалык компания курган
турган Мурас Туракчай комплексинин 1-кабатында мектеп окуучулары үчүн убактылуу класстар ачылган. МИК курган үйлөрдүн 1-кабатына класстарды ачуу сунушун президент Садыр Жапаров берген. Бишкектин мэри Айбек Жумшалиев бул пилоттук долбоор Борбор калаанын башка райондору үчүн да жакшы мисал экенин айткан. Соңку расмий маалыматка ылайык Кыргызстанда 2394 мектеп бар, анын 2170 мамлекеттик, калганы менчик. Аларда 1,5 миллиондон ашуун окуучу билим алат.